карантин бүтөрү менен концерт берүүгө киришем дейт ырчы нурмат садыров торгоюм деп боздоп кыргыз кыздары деп сыздаган ырчы мырза карантинде эмне менен алек кандай жаңылыктары бар маегибиз ушул жаатта болмокчу салам нурмат карантин кандай өтүп жатат саламатсызбы эл катары эле үйдөн чыкпаганга аракет кылып жатабыз чыгармачылыкка карантиндин таасири канчалык тийүүдө ырлар жазылып жатабы ооба карантин учурунда дуба аттуу ырымды жаздырып бүттүм бүгүн фотосессия жасап келдим айтор чыгармачылык уланууда үйдөн чыкпаш керек деген талапты аткарбай жаткансыңго анда эрежелердин баарын эле сактап жатам биз көп адам болуп чогулган жокпуз да фотосессияда мен жана фотограф болсо студияга барсам деле бир гана адам менен жолугам андан тышкары үйдөн чыгуума кайрымдуулук иштер да себеп болуп жатат эл арасында тамак ашы жок жардамга муктаждар көп болуп жатса үйдөн чыкпаш керек деп жатып калган да туура эмес экен кайрымдуулук кылууда кандай окуяларга туш болуп жатасың үйдө отура берип тажадым дегендер шүгүр керек үйү үйүнүн ичинде телевизору интернети бар жегенге наны ичкенге чайы бар каалаган учурда каалаганыбызды кылып коюп эле жатабыз да на алып баштаганда биздин эле жаныбызда үйү жоктор үйүндө бир үзүм наны жоктор бар экенин эстешибиз керек жаңы конуштарда чатыры кулайын деп калган кепедей үйдү ижарага алып жашагандарды 5-6 баласын жалгыз баккан жаш энелерди чын эле тамак ашы жок ага кошумча жарыгы жок отургандарды көрдүм мен қайрымдылық фонды арқылы азык түлік жактан жардам берип жатам андай үй бүлөлөрдү көріп жүрегім ооруду біздің өлкөдө жақырлар көп арман көп екен бир үй бүлөгө туш болдым ал үйдегі келин қаза болгон эжесинин балдарын өзінің балдарын кошуп 8 же 9 бала жана өзінің каарыган апасын қарайды екен келин балдарды апасын караш керек болып иштебейт екен үйде еркек жок апасынын жарабаган пенсиясы менен оқат кылып жатышыптыр өкіндіргені күйесі таштап кеткен жалғыз бой енелердің көп екені кайрымдуулукту элге көрсөтүп жасаш керекпи же көрсөтпөйбү көрсөтпөй деле көрсөтүп деле жасаса болот мен карантинге чейин деле азыр деле эч кимге көрсөтпөй колумдан келген жардамды берип жүрөм айрым учурларды инстаграм баракчама жүктөдүм анткени бизде ырчылар да катталуучулар көп алардын арасындагы кайдыгер эмес жарандар да жардамга кол сунса экен деген ниет менен кээде көрсөтүп жасап жатабыз биз аркылуу кайрымдуулук фондуна акча которгондор бар элибиздин арасында жардамга муктаждар канчалык көп болсо жардам бергендер да ошончолук көп экен Karantin seni emniyete yürüttü. карантин жакшы деле нерсе эмес айла жоктон иши болуп жатпайбы үйдө жатып буулугат экенсиң бирок сабак алчу учурлар бар мисалы мен мурда көп басып көп ысырап кылчу экенмин кафе ресторандардан тамактанып жума сайын сөзсүз кийим алып турчумун көрсө мынча көп акча коротпой жашаса болот турбайбы анан да концерттердин эл арасында жүргөндүн тынч жашоонун баркын билип жатам мындан кийин баарыбыз эле кудайга шүгүр деп жашап калабыз го илгери ата бабабыз мындан да кыйын учурларды башынан өткөрүшпөдү беле ага караганда Құдайға шүгір шүгүр көбүрөөк эмнеден тонып жатасың элдин финансылык абалы оңолуп тезеле эле жашоо өз нугуна түшүп калса экен эл кайра күзүндө тойлорду берип бапыраңдап калышса экен деп жатам элде болсо ырчылар да болот да карантин бүткөндө эмне кыласың жана кандай пландарды түзүп жатасың март айында бишкекте апрелде москвада концертим болмок ошол болбой калган концертимди ишке ашырам билишимче ушул жылы апаңды меккеге алып барып келдиң келгенден кийин текшериштиби биз меккеге январь айында барып тогузунчу февралда кайттык ал кезде вирус кытайда жаңы чыгып жаткан биздин өлкөдө андай маселе жок болчу бирок аэропорттон биздин дене табыбызды текшерип өткөрүшкөн атайын деле текшерилген жокпуз бирок жеңем жана бир кошунабыз медицина кызматкерлери алар бизди карап дене табыбызды текшерип турушту андан бери үч ай өттү оорубай жакшынакай эле жүрөбүз теманы өзгөртөлү жубай тандоодо апаңдын талаптарын эске аласыңбы апамдын келиним мындай болушу керек деген деле талабы жок ал мага ишенет менин эркиме коет дайыма акыл эстүү баласың өзүңдүн жашооңду өзүң каалагандай кур өз тандооң менен жаша сен бактылуу болсоң да да мен да бактылуумун дейт ал эми жубай маселесине келгенде негизгиси сени сыйласын сени сыйлаган жубай мени да сыйлайт дейт мен да ошондой ойлойм азыр жүрөктү элеген талапкерлер жок болуп жатабы талапкерлер көп эле кыз таппай жатам же кыз карабай жатат дебейм бирок күткөнүм башка негедир жүрөгүмдүн жактырганына жолуга элекмин үйлөнүп алыш бат эле аны менен өмүр бою жашаш бар бактылуулук деген байлык же бийлик эмес экен да бай да кедей да окшош эле өлөт экөө тең жерге көмүлөт бактылуулук деген тынч жашоо өзүмө бакыт тилеп жатам мени менен чыгармачылыгымды түшүнгөн жубайым болсо деп кыялданам мен ыр жаздырсам азыр үйдөгүлөр досторум менен кеңешем үйлөнгөндөн кийин аялым менен кеңеш келет жашоодо өкүнүч барбы өкүнүчүм жок жашоомо ыраазымын кудайга шүгүр мен ушундай жашоону каалагам бирок кээде жыйырма эки жыйырма үч жаштарымда үйлөнүп алсам болмок экен деп ойлонуп калам ошол кезде мага сүйүү келген эле ошондо үйлөнсөм азыр балдарым чоңоюп калмак эми бул деле маңдайга жазылганы да теңиңди таап бактылуу бол орозо кармаптырсың кыйналган жоксуңбу рахмат мен жети жылдан бери орозо кармайм мурдагы жылы андан мурунку жылы күн болып болуп орозодо да кыйналгам быйыл жеңіл еле ертеден кечке үйдө жатабыз бир уктап ойгонсок эле ооз ачар болуп калат эки миң он тогузунчу жылы элдин добуш берүүсү аркылуу бир телеканалдын сыйлыгын жеңип алганыңда айрым сахналаш досторуң добуш берүүнүн соңку мүнөттөрүндө жыйынтык күтүүсүз тездик менен өзгөрүп кетти деп нааразы болушту бул сыйлыктын артында жашыруун оюн жүргөн болушу мүмкүнбү буйруктан адам еш жаққа качып құтыла албайт буйрук экен алдым буюрбаса канча аракет қылсам да алмақ эмесмин чычалагандар жеңішінен ичинен алып добуш беруінің жиынтығын өзгертті дегендер өздеріне жараша ойланып жатышса керек демек алар буга чейин ошондой иштерді кылып жүрүшкөн мен андай ишке барган жокмун жөн гана добуш берүүнүн токтолушуна бир күн калганда баардык ырчылардан инстаграм баракчаңарга мага да добуш берүүгө элдүүн деп койгулачы деп сурангам кесиптештерим колдогондуктан ушундай жыйынтык болду деп ойлойм чыгармачылыкта атаандаштык болот ырчылардын баары эле алдына эч кимди чыгаргысы келбейт шоу бизнестеги досторум да дайыма алдыңкы болгусу келишет да эми мен сыйлыкты алып жыргап кеткен жокмун сыйлык алсам эле баркым көтөрүлүп эл мени көбүрөөк сүйүп калган жокко баарынан элдин сүйүүсү маанилүү ошондо сыйлык алып жатып деле толкунданып кубана алган жокмун сыйлык тапшыруу аземине чейин ар кандай сөздөрдү айтып кубаныч сезимдеримди өчүрүп салышкан эле элдин сүйүүсүнө арзып жүрө бер маегиңе чоң ыраазычылык